Мисалы биз дал ушул методика менен иштеп жатканда, аябай чоң акчага чыгуу боюнча бизнес разборлорду жасаганда, биринчи кезекте дал ушул эмоция менен деп кыйкырып, сүйлөп, айта турган сөздөрдү айттырып иштетет да. Эмнеге? Анткени биздеги бар топливо, бензиндин бардыгын, именно энергиянын баарын именно ошол сыртка чыкпай ичте калып калган эмоциялар, күлкү, буп кайтылбаган сөздөр 85% энергияны алып кетет. Элестетиңиз да. Мисалы сиздин миллион тапканга айына мүмкүнчүлүгүңүз болсо, бирок сиз жакшы адамсыз, ыйлабайсыз, үнүңүздү чыгарбайсыз, ыңгайлуу болуп жүрө бересиз. Демек канча табасыз? Сиз болгону 350 000 гана табасыз. Анан миллион табам дейсиз, бирок эмоцияңызды чыгарсаңыз болбойт. Дал ушул эмоция менен биз биринчи кезекте иштөөбүз зарыл.